Гүлнар Балтаевна, бул туура эмес да. Жанагылар туура. Адамдык сапаты бар да. Бул биздин мигранттар жыргагандан бияка келип аткан жок. Туурабы? Эми туура. Аналар тем более отурбаса эми өзүн окууда. Туурабы отуруп, тем более качып атса бир жөн. Анан күч колдонууну туура айтып атпасаң. Күч колдонууну да отуруп эмне деген эми? Мен Мирзиликова бүгүн Биз дагы макул эмес бул дароо расмий нота жөнөттүк Тышкы иштер министрлигине. Андан сырткары ошол өкүлчүлүк Тышкы иштер министрлигинин жетекчилиги менен дагы жолугушуу болду. Балдардын маалыматы бар. Бул жерде анан кийин балдарды жолуккан күнү эле дароо сурадык, арыз жазасыңарбы десек, балдар болбой коюшту, арыз жазбайбыз деп. Андан сырткары Свердлов облусунун прокуратурасына да кат жөнөттүк. Жооп алдык. Жумуштар жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары биз Росгвардия себеби дегенде алар да катышыптыр. Бул укманы колдонуудан андан сырткары полиция органдары, анан ФСБ Россия. 4 мамлекеттик орган катышкан. Ошого байланыштуу аларга дагы расмий каттар кетти. Биз макул эмеспиз дегенде бул жерде отургузганда дагы ал жерде бутуна тээп дагы отургузганда бул укуктардын бузулган нерсе. Берки жигит да бар, бүгүн жумуштар болуп келип атат. Эмне үчүн арыз жазган жоксуңар, бригадирге? Эми кандай десем? Просто сурап атам да силерден. Бияктан арыз жазсак, биз жумушта иштесек, эчтен кайра бияка келип чакырса, куугунтукка калабыз деп атасыңыз, жок, куугунтукта эмес. Кечке чакырып, жана эме кылса эми биз айткан убагында келе албай калабыз да. Ошого балдарды сурап көрдүм, эмне ушундай консулстводан келди, тек раз чакырып балдар түшүп фамилияларын жазып ушуну сурап кеткен. Анан ушундай эмне кылабыз десем, мен жокчу жазбайбыз деп. Жаза турган деле нерсе консулство талап кылган туура да, туура. Талап кылды. Консулстводан келип айтты. Ушундай ошо структуранын үстүнөн заявление жазасыңарбы? Эмне болду эле, биздин балдар урбадыбы, кой бердиби баарын деп ушундай сурап келген. Биз айттык, неме кылбайбыз. Эми кандай десем, неме кылган жок да. Заявление жазып, кайра чакырсак, биздин деле убактыбыз кетет. Ызычуусу эме болбосун деп эле. Жумуштан бошобой калабыз да, чакыргандан ушуну жазбадык. Сен ошондой чатактын кереги жок дедиңер да. Эми чатак боло турган деле нерсе жок да, эми кичине отур деди, неме кылып койду. Сен айкөлдүк кылып кечирип койдуңар да, мындай айтканда, туурабы? Ошондой деп жүрсөң болобу? Кандай? Булар азыр орус тарапынан айтышса чоң сатасыңыз. Эми мындай чатта булар текшерүү башталганда алар эми айтышпайбы, булар 15 сотрудник келди депчи. Анын стройкада өтө көп жумушчулар иштейт. Анан качканда алар метат да, балдар качып кетпесин, тарап кетпесин, жетишпей, эметпей калганда баарын отургузду да. Анан отургузганда эми силовиктер да маскачан жүрсө, өзлөрүнүн эмесин көрсөтүп, күчүн көрсөтүп. Тиги методун колдонушту да, ошо качып кетпесин калгандары дагы депчи. Ошого ссылка кылып атышат да. Бул макул, аны сана жана каздай кылып бастырган эмне? Балдары болсо бастырган, анан бутка тээп отургузган. Ошо балдары болсо айтып атышат, ошо жерден ошо өзбек жейде тажик каяктын жаранына ошо качпаганда кандай болмок эмес, мындай текшерүүлөр болуп турат деп. Постоянно текшерип турушат. Текшеришет, документ көрсөтүп, баары жакшы кое беришти, жамандарды алып кетишти, болду. Именно ошол моментте жанагы моментке түшкөн. Бирок силерди камаган жок, тияка документти көрсөттүңөр, болду, кое берди. Тиги калтырган жок, Гүлнар Балтаева? Жок, ошол объекттин ичинде текшерүүлөр кое берген. Жанагы документтер жокто алып кетишти, аларды алып кеткен. Депортация кылдыбы алардын кээ бирөө? Депортация, выдворение болду. Башка бизден эмес. Биздикилер болгон жок. Биздин балдардын баарынын документтери бар. Турсунбек Акмолович мындай убактыбыз тияка кетиш керек. Евразиялык экономикалык биримдикке киргендигибиз үчүн бизге жеңилдетилген шарттар түзүлгөн биздин жарандар үчүн. Өзбекстан менен Тажикстандын жарандары ай сайын патентке акча төлөшөт. 6550 рубль. Биздикилер акча төлөшпөйт. Жеңилдетилген шартта эмгек келишими бериш керек. Жашаган дареги боюнча каттоого туруш керек. Андан сырткары 21-жылдан бери дактилоскопиядан өтүш керек, сүрөткө түшүш керек, медосмотрдан өтүш керек, болду. Биздики кыйла жеңилдетилген шарттар биздин жарандар үчүн. Биздин мекендештер ошону жасап
Ошондуктан ал баягы ошол күнү биздин мекендештерди убактылуу кармоочу Ал жайга эмне алып үчүн биздин жарандар андай Выдворение жеңилдик болгон түзүлдү, жок. башкалар кандай эмес Себеби дегенде биз ЯЭПке кирдик. А тажиктер менен Алар чечесиңиз. ЯЭПке кирген артыкчылыгы жакшы. артыкчылыктары бар. Биздин жарандар ЯЭПтин келишимине ылайык ошол жеңилдетилген шарттар, андан сырткары трудовой книжканы запись киргизип туруп пенсияга алганга укуктуу. Андан сырткары байгы социалдык камсыздоо боюнча дагы бир топ Өзбекстан, Тажикстан ЯЭПке кирбеген өлкөлөрдүн жарандарына караганда артыкчылыктуу немеси бар. Туурабы балдар? Кандай дейсиңер? Кандай дейсиң? Курсам туурабы? Гүлнара Балтай айтып атканы. Мен тиги жолдордон да Алмазды айтты, жанагы бизди алып келген Бакытты айтып атат, жигиттер айтып атат, көзсөн сотрудниктерибиз. Жеңилдиктер жакшы экен. Мисалы такси айдаганда деле туурабы? Кыргыздарга көп Жаран мекендешибиз билиш керек, жоопкерчилик алыш керек. Мен мыйзамдуу жүрөм, башка мамлекетте. Ошол мезгилде эч ким эч нерсе кыла албайт. Рейдтер жүрүп атат, башка текшерүүлөр жүрүп атат. Ал убакта биздин мекендештер колунда документтер болсо эч ким эчтеке кыла албайт. Кыскасы жигиттер, биз тияка кечип атабыз да. Жок, азыр бар бирке. Убакыт барбы? Жигиттер айтып койсо оюңардычы, азыр мына тиги Мирзикова окуп коргоо мен жолуккан. Омусунга барган да. Ошол жактан баягы экөөбүз Тимур келгенде сүйлөшкөнбүз да. Тимур ушундай барганда оюңарды балдар айтып койгула. Туура. Кандай эме кылалы деп силер азыр өз кишиге. Силер өзүңөр айткыла, мен анткени булардын омусу менен жолугам азыр. Потому что бизде силердикинде түшүнүү менен кабыл алып туруп мындай дальше обозначить, просто дальше эме кылыш керек. Же болбосо катуу коюш керекпи, кандай кылыш керек, силер өзүңөр айткыла да. Мен эми силердин ушу силерге жазган ушундай мамилени келип атам, башка жумушум жок. Түшүнүңөрбү? Мына Москвага да барабыз. Именно силерге жазган мамиле үчүн келип атам. Анан элге айтып барабыз. Мына видеого тартып атабыз, элге эмеден берилет. Анан ошондо мындай айтканда, ошон үчүн силерге мен азыр мына орустун өкүлүнө акыйкатчысына жолугуп атам, мен сыяктуу мурдагы мен иштегендей. Ал киши 23 жылдан бери иштеген, өтө тажрыйбалуу адам. Анан ал кишинин авторитети аябай чоң, сиз билесиз. Анан ошон үчүн ал киши губернаторго чейин жеткирет, укук органдарына чейин айта алат. Кыйын адам да. Ошон үчүн кандай эме Алмаз туура айтат, саламдообуңар, эмнени айтайын? Биринчиден сизге да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, ушунча келип бизден милдетибиз. Консулствода иштегендерге да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, барып Булар бүт жардам беришти да. Барып башка мамлекеттердикин билбейм, биздики ошо сразу эле келип эмне болуп атасыңар деп жазасыңарбы, мындай биз тараптан кандай жардам керек деп баарын сурап неме кылды. Эми кандай десек, булар орустар кыргызбы, өзбекпи, тажикпи деп бөлбөйт экен, булар иштеген келген адамдар, иштеген келген адамдар деп. Анан алар иштеп бериш керек. Иштеп бериш керек. Биз деле иштейбиз деп, вазифа алабыз деп келип отурат бияка. Анан алардын кандай десек, барды эгер ошо сиз айткандай эле биз документибизди баарын тактасак, алар эчтеке дей албайт да. Биз мисалы ошол жерде текшерди, кой берди. Ошо биздин айтканыбыз ошо баары эле ошо документтердин так кылып иштеген болсо, ошо депортацияда мындайларды ызы чуу болбойт да. Зат айтып атат, ошо бизге дагы сиз барып айтсаңыз деле ошо биздин жарандар документи жакшы болчу, ушундай экен деп. Ооба, ошону айтайын. Биз документтер бар, просто тигилер менен кошулуп гана ушундай болуп калды. Ошол